Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрөрмандары! Түштүк региону боюнча арашандардын центри болгон деп айтсак дагы жаңылбайбыз. Өзгөн районунда, Куршап айылында мына ушул арашан кочкор козулар сатыкка чыгып жатат. Бул видео биздин экинчи видеобуз. Биринчи чыгарылышта арашан козулардын ургаачыларын чыгарганбыз. Биздин каналдан табасыздар, бул видеодон алдын чыгарылган. Ал эми бул чыгарылышта болсо ушул короодон, бир короодон сатылып жаткан арашан козу кочкорлор, туугандар. Баардыгынын линиялары бар. Короо чоң болгондуктан, бир нече кочкорлор коюлган экен. Аны кочкорлордун ээси менен так даана сүйлөшөсүздөр. Дегенкиси, бул видеодо кочкорлорго жалпы сын берип, өзүңүздөргө жаккан кочкорлорду тандасаңыздар да болот, эгерде алыста болсоңуздар. Ал эми эгер жакында болсоңуздар, анда Ош — Өзгөн трассасынын боюнда, жакын жерде, жерине келип көрүп, ушул кочкорлордон тандап алып кетсеңиздер да болот. Племенной порода мал жандыктар үчүн бул кочкорлордун баасы арзан деп айтсак болот, туугандар. 40 000 сомдон оптомго. Ал эми бирден алсаңыздар, келишебиз дейт. Өтө кымбат эмес, баалары өтө жакшы, туугандар, мындай. Андыктан видеону аягына чейин көрүп, кочкорлорго сын сыпат бериңиздер. Бул видеодон кийин дагы бир чыгарылыш чыгарабыз. Ал чыгарылышта эки тиштен төрт тишке өтүп аткан чоң кочкорлор жөнүндө айтабыз жана ошол кочкорлор, эгерде сиздерге чоңураак кочкорлор керек болсо, анда мындан кийинки чыгарылышты көрүңүздөр. Ал эми ургачы козулар керек болсо, анда бул чыгарылыштан мурунку видеолордон көрсөңүздөр, табасыздар, туугандар. Анда эмесе видеону аягына чейин көрүңүздөр, андан кийин калтырган номерлер менен чалып байланышып, баасын келишип, сооданы кылыңыздар, туугандар. 40 дана оптомго, отдельно бирден, экиден сүйлөшөсүздөр, баалар өзүнчө болот. Мынакей, разрездери бар, линиялар бар, баарыныкы кулак, мүчө, баардыгы жайында. Козулар баардыгы бир эн бекен? Баардыгы бир эн, бир жакшы короодон келген козулар. Баардыгы тегиз, баардыгы уруктук козулар.